ушундай жолдор менен бир жылдын ичинде 80-жылдары 4000ге жакын жаш жубайлар мына ушундай жолдор менен үйлөнүшкөн экен. Азыр дагы бар. Ооба, күндө майрам, күндө той демекчи. Кыргызстанда үйлөнүү үлпөт салондорунда күндө көптөгөн ак көйнөктөр жана ошондой эле пиджактар, галстук койчу бардык үйлөнүү тойлоруна кеткен каражат, кортеж, лимузин мына ушунун бардыгы күндө болуп турат. Айрыкча күз мезгилинде Кыргызстанда көп болот. Негизи эле той болгон жакшы, үйлөнүү той болгондо аябай сонун болот эмеспи? Себеби дегенде жаңыдан бир мамлекет алтын уя куралат дегендей. Жана ошондой эле ушул тойлордо көптөгөн жакшылыктар болот, жакшы каалоо тилектер болот. Ошолордун жетинин бири Кыдыр деп коет. Жетиден ашык көптөгөн сонун каалоо тилектер болот. Ошонун баары кабыл болгон болсо, сөзсүз түрдө жаш жубайлар бактылуу болушат. Алтын той, күмүш той, бриллиант той, мына ушундай нерселер бардыгыңыздарда боло берсин деген тилекти айтып, таңкы 5-чи бүгүнкү өз ишин баштайт. Дал ушул бүгүнкү программада урматтуу көрөрмандар, сиздер жаңы үйлөнгөн же болбосо көп жылдардан бери үйлөнүп анан кийин турмуш жашоосуна 50 жылдан бери жашап жүргөн биздеги инсандар менен жолугуша аласыздар. Сөзсүз түрдө биз менен бирге болуңуздар. Себеп дегенде үйлөнүү үлпөт ушул темасына арналган бүгүн темабыз такыр өзгөчө. Ооба, кышында үйлөнсө болобу? Мына ушул суроо сиздерге жаңырбакчы. Жообуңуздарды экрандагы номерлерге узата берсеңиздер болот. Ал эми азыр болсо биз аба ырайы жанан кийин валюталар курсуна кезекте беребиз. Кеттик.